Салам, достор! Таттуу ашкана каналына кош келиңиздер. Бүгүн сиздер менен кышкыга эң даамдуу помидор туздайбыз. Ал үчүн бизге помидор, болгар калемпири, сарымсак, укроп, кара мурч, лавр жалбырагы, туз жана кумшекер керектелет. Алгач банкаларыбызды 15-20 мүнөткө мына ушинтип бууга буулап алабыз. Эми ага ирети менен укроп, кара мурч жана помидорлорду тыгыз кылып тизип алабыз. Помидорду мен эң майда сортун колдоном. Эми ага даам берүү үчүн бир аз болгар калемпирин жана сарымсак, лавр жалбырагын кошуп даярдап алабыз. Эми кайнап жаткан ысык сууну куюп, капкагын жаап, 15 мүнөткө кое турабыз. Дал ушул ыкма менен баардык банкаларды толтуруп алабыз. 15 мүнөт өткөн соң суусун жакшылап чайкап төгүп салабыз. Бадыраңдан айырмаланып, помидордун суусун бир гана жолу төгүп салып, экинчи жолкусунда жаап салабыз. Эми ар бир литр банкага бир аш кашыктан туз, 1,5 аш кашыктан кумшекер салып чыгабыз. Эми кайнап жаткан ысык сууну куюп, 6%дык уксустан бир чай кашыктан куюп коебуз. Капкактарды дагы бир жолу ысык сууга жууп салып, андан соң банка бекиткич менен жакшылап бекитип алабыз. Жакшы бекилгенин текшерип алган соң, баардык банкаларды көмкөрүп, үстүн жылуу кылып, муздаганга чейин ороп коебуз. Достор, бул видео сиздерге пайдалуу болгон болсо, каналга катталып, лайк басып, жакындарыңыз менен бөлүшүңүз. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө, достор!